Колдордо бердиңер. Ошо берген предписание көчүрмөсү барбы? Себеби дегенде, жанагы согласно закону о гражданской обороне, местные органы власти, сиз эме, Динмухамед, билесизби, гражданский оборона жөнүндөгү мыйзам негизинде жергиликтүү бийлик органдарынын жетекчилери милдеттүү түрдө за каждый происшествие, тем более адам өлүмү боло турган болсо, вот это раз, и соответствующий орган, Министерство чрезвычайной ситуации. Азыркы учурда волонтер менен курмандар байланышып, алар азыр дарыгер айылында Жалпак Ташта ушундай полк жасаган. Ошол китепте коюлган жерлердин баардыгына наблюдение болуш керек, непосредственно наблюдение. Каждый раз. Тем более моундай полктун наблюдение болуш керек. Эгер жылып аткан болсо, какой-то время сразу надо принять меры. Эмне үчүн бул адамдар чыгарбай калдыңар, мен что билбей калдым. Биз дайым предписание беребиз. Предписание бергенден кийин Биз муну согласно закону закон о гражданской обороне жергиликтүү бийлик менен кошо иштешиңер керек. Мына, айыл өкмөтү менен кошо иштеш керек. Иштеп атабыз, алар менен Чогуу МЧС чогуу иштөө мүмкүн. Эми, урматтуу, бул жергиликтүү турган болсоңор керек, а жергиликтүү тургундар. Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт. Биз эми көңүл айтабыз баардыгыңыздарга. Көңүл айтабыз. Ушул жерде туугандарыбыз, бир туугандарыбыз күтүүсүз болгон жаратылыш кырсыгынан көз жумуп, ошо Алла Таалабыздын берген апатынын негизинде көз жумуп отурат. Баардыгыңыздарга көңүл айтабыз. Кандай болгон күндө дагы ошол өтүп кеткен биздин 24 жараныбыз үчүн биз баардыгыбыз кайгырабыз. Кайгырабыз. Мына атайын угуп, Бишкектен ошо чоң делегация менен келип, көрүп, билип кетели ордунан деп. Себеби биз интернеттен көрүп атабыз, телевизорлордон көрүп атабыз. Ошол мамлекет башчыларыбыздын жана башчылардын сүйлөгөндөрүн угуп атабыз. Өзүбүз көрүп кетели деп келип отурабыз. Эми арты кайырлуу болсун. Кайрат кылыңыздар. Кайрат кылыңыздар. Белди бекем бууңуздар. Башка айла жок бул жерде. Белди бекем бууңуздар. Бирок мыйзамдын негизинде эгерде кайсыл бир мамлекеттик орган адамдары чечим кабыл албай, ошолордун кесепетинен ушул адамдар каза боло турган болсо, аларды түз